туура кармоо боюнча сиздерге кыскача эрежелерди айтып өтөйүн. Мынакей колуңузду башында эле мындай кармаганыңызда бул колуңуздун астын оң бутубуздун астына коебуз. Мындай коебуз. Койгондон кийин биз оң колубузду алып туруп, бул далыбыз ийинибиздин мындай койгонубузда деген карап коебуз. Бул жерде чыпалак турат, чыпалак турган жерден колумуз мындай тегиз туруш керек да. Мынакей, көрдүңүзбү? Ушул абалда болушубуз керек да. Сиздин колуңуз ар кандай, сиздердин ийниңиздер ар кандай, ошондон мындай коюп туруп эле мындай түз болсо, бул туура болот. Эң негизги эрежеси ошол. Колуңузду туура кармаганды ушундай кармайбыз да. Анан эми колуңузду кантип онлайндан туура кармаганды үйрөтөм. Бул жерде байкасаңыздар, бул жер тегиз туруш керек деген эреже бар мекен. Карасаңызчы, гладкий болуп турат. Мындай болуп калган жок, минтип калган жок, минтип калган жок, колум минтип көтөрө алган жокмун, же минтип алган жокмун, болгону жөн гана бул жери түз болот. Анан бул колго келсек, бул жерде бир аз оштук болот. Ошондо сиз бул сөөмөйдүн биринчи бөлүгүнөн таяп кармап каласыз. Ал эми бул жерде бармак каерде турат? Минтип турабы же минтип турабы же минтип турабы? Бул могу жердеги ортончу бармак экөө бири-бирин тиктешип туруш керек. Болду, ушул эрежени гана сактайсыз. Бул жер бир аз боштук болот, мына. Ушинтип кармайсыз. Кимдин колумузу бар болсо, жанынан кармап көрсө болот. Эң негизгиси бул жерде 4-чү позицияны таабыз. Бул 4-чү позиция кыздар ырдай турган мындай бир колумуздун бир бөлүгү да. Позициялар аябай көп. 5-6 позицияга бөлүнөт. Биз алардын арасынан 4-чү позициядан гана чертип ырдап көнсөк, бул классикалык вариант. Эстрадалыктагы, элдик ырлардагы ушул 4-чү позициядан кыздар ырдаганга өтө ыңгайлуу жер да. Балдар деле ырдашат, эркектер деле ырдашат, бирок именно кыздар ырдай турган ушул 4-чү позиция өтө сонун место. Бул 4-чү позицияны эми кантип табабыз? Кадимки эле сызгычтын жардамы менен бул жерди өлчөп алабыз. Мынакей. Чыпалакты биз 8-сантиметрге коебуз. Бул жерден баштап өлчөнөт. Мына. Бул жерден баштап өлчөнөт. Бул жерден баштап жерге чейин 8-сантиметрге чыпалакты коебуз. Ал эми сөөмөйдө болсо 14-сантиметрге коебуз деп белгилеп алабыз. Анан как удобно, кандай ыңгайлуу болсо, бул ортончуну ушундай коюп, экөөнү туташтырып. Мен өзүм дагы 5 жыл музыкалык мектепте 5-класстан баштап 11-класска чейин балдар музыкалык мектебинде комуз адистиги боюнча билим алганмын да. Ал жерде мен только ноталар менен чертип үйрөнгөнмүн, күүлөрдү үйрөнгөнмүн. Анан ырларды нотасын берет, анан нотасын ля си до ре ми деп жаттап алып, ырыбыз кайда калганын билбей калабыз да. Ошондуктан ал нотаны жаттап бүтүп, анан ыр менен өзүбүздүн үнүбүзгө дал келип айкалыштырып, чертип, кооздоп, коштоп чертип кетүү, бул бир жарым жылдын тегерегинде убакытты алып келген да менин практикамда. Эми мындай аябай жөндөмү күчтүү болсо, бир 2-3 айда үйрөнсө болсо керек. Мен кыскасын айтканда бир жарым жылдай ушунчалык кыйналганмын. Комуз менен үнүм дал келбейчи, же үнүм кетип калат, ля си до ре ми деп жаттап алып. Кыскасын айтканда, ошондой ситуацияны башымдан өткөргөндөн кийин, мен Кыргыз улуттук консерваториясына келгенден кийин дагы комузду коздоп, коштоп, сразу ырдап чертип кетиш кыйын болуп, дагы да 2-3 айдай жүргөнмүн да. Анан ушул нерсени мен көптөн бери ойлонуп жүргөнмүн. Бирок келген, нотанын артыны менен келди ошол моментте. Бирок акыркы 2-3 жылдан бери мен ушул нерсени ойлоп таптым. Кантип комузду онлайн үйрөнсө болот деп. Себеби карантинден кийин бардык суроолор окуучуларым онлайн аралыктан болуп калгандыктан, ушундай жолду тандап алгандан кийин ата-энелер чогуу окушуп атып, ата-энелер уже алар өздөрү комуз чертип
калышты да менин методум мененчи. Ошондон кийин мен онлайн аркылуу комузду чертсе болот экен деп, именно мен көрсөтүп берген метод менен бул иштейт экен деп, ошондон кийин башка жактарга дагы реклама кылып, тиктоктон тынбай чыгып, мына 1,5 жылдан бери 3000ден ашык комузду үйрөнүштү да, комуз чертип үйрөнүп калышты. Ошондуктан эч кандай бир күмөнсүз өзүмдүн автордук методумду сиздерге сунуштайм. Сиздин жашыңыз канча да болбосун үйрөнө аласыз. Азыркы учурда менде 10 жаштан 75 жашка чейинки айымдар окуйт. Аябай комуздун пайдасы аябай көп болуп атат да. Жакындарыбызга бийлик тартуулайбыз, жакшы маанай тартуулайбыз. Бул комуз мындай өзүн чертсеңиздер, чубак ажы айткандай, бир мынтип бийлете кое турган инструмент эмес да, чындыгын алып карагандачы. Жакшы маанай тартуулаганга болот. Чындап эле бул өзүнүн баягы нукралуулугу менен айырмаланат да. Ошондуктан бул комуздун эч зыяны жок. Ой жүгүртүүбүздү бекемдейт. Бул жердеги мээбиздин иштешине жакшы түрткүнчүк берет. Ошондой эле эми кыскасын айтканда, комуздун аябай көп пайдалары бар. Муун ооруларына дары, депрессиядан чыгарат. Кыскасын